Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу, кымбаттуу катталуучулар, жылкы сүйүүчүлөр, ат күйөрмандары, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Нокен Кочкор Ата шаарынан ушул сиздер көрүп турган эки тектүү ат сатууга чыгып атат, туугандар. Болгондо дагы бири хан, бири кайсыл немеден, Сургоён линиясынан экен, туугандар. Далили менен азыр сиздерге бир четтен аттардын маалыматын алып беребиз. Анда эмесе кайсы аттан баштайбыз? Хандан баштай береличи. Жаныбар, ханды ортого чыгарайлы анда. Жаныбар, мынакей, көпчүлүк издеген, сүйүп, мынакей, кулундарын издегендер, хан урук мынакей сатууга чыкты, туугандар. Анда эмесе маалыматын биринчи боюнан баштайлычы. Хан урукка кызыгат, биринчи эле бою кызык болсо керек. Бою канча чыгып калат? Бою 1,57. Бою 1,57. Анда эмесе бир жеттен маалыматын бере берейли анда. Улакка салынганбы, кандай болгон? Улакка салынган, былтыр алынган бул. Былтыр алынган, а? Былтыр чабылган, айгырда жүрдү быйыл. Айгыры гарантия экен, а? Гарантия айгыры. Азыр деле гарантия. Улакка алып барып бир салып көрүп алган болот, ат баса элек. Туруп калыптыр, а? Кичине бастырып коюп атабыз, анан айгырдан келгенден бери турду. Салып көргөнү болот. Улагы тамай эле. Улагы тамай дейт, туугандар. Анда эмесе Жашы жазга эки асы. Жаныбары жазга эки асы. Азыр жаңасы. Ошондо азыр 4 жаш экен, а? Сен токтоткун. Жаныбарды бир жанынан кашкабагын, аттын омуроосун тартып көрсөтөлү, туугандар. Жаныбары мынакей, жалдары тармал болуп, ханды бул жалынан таанысаң болот экен да булар да. Мындай болуп, жаныбар. Куту колу тазабы? Таза куту колу. Жаныбар. Киши кандай нерсеси жок. Жакындан тартып көрсөтөйүн, туугандар. Боюн айттыкпы? Боюн айттык. 1,56га уровень өлчөп алат, 1,56га. Туугандар, 1,56 уровень дейт мынакей. Плюс, туугандар, кудай кааласа. Неринде бир немеси бар экен го. Өзү табият ушундай, а? Табият ушундай. Негизинен бул мешайт деле кылбайт эч нерсе. Сөөгө эмеспи мындай катуу да? Келгенде бар эле. Туруп калды дейт, нары бери неме кылбай кое берели, муну кыйнабай кое берели. Сургоёнду палбан өзү мине береби же? Ошо өзү мине бастыра ошондой эле. Кана таза сургоён. Жашы кандай сургоёндун? 7 же 8 асы. Бизге 5-6 айында келген. 3 жыл болуп калды. 3 жыл болуп калды. Тамай, улагы деле тамай. Улагы, үйүрү тамай экен. Боло берет, улак болсо апарып бере берет салып. Улагы дагы, үйүрү дагы тамай, а? Ооба, бу деле тамай. Жаныбары. Катуураак деп коюп экен кичине. А, жаныбары. Улакка салынган видеолору барбы? Улакка салынган видеолору бар болуш керек, карап чыгат. Жаныбары мынакей сургоён. Жашын, боюн айттык, а? Мен астыма келип токтоттум экен. Бою 1,60 болот. Бою 1,60, а? 1,58ге уровень өлчөп алат. Жашын айттык, а? Ооба, жашын айттык. Мынакей, бул деле туруп калгандай го чота. Эми аттар бар, мындай жакшы мындай турат да. Мынакей, туугандар, атты мен айландырып бир тартып коеюн. Буту колу таза, а? Таза буту колу. Буту колу таза. Үйүрдөн келди дейт. Жаныбары. Башка жакындан тартып коеюн. Не, булардын бааларын канчадан коебуз эми? Бааларын жакын эле кылып айтайлы, 300дөн коебуз, 300дөн. Сургоёндуку 300 миң сом, а? Бу деле, ханды деле 300гө коебуз. Ханды деле 300 миң сом дейт. Хан керек болуп калды. Хан азыр популярный болуп атат, хан урук. Айгыр коем деле деп алып коюшу мүмкүн муну. 300 миң сомго ханга зор болду. Эми бозатты биле албадым бирок. Жаныбар. Хан мынакей. Анда эмесе видеону аяктайбыз, туугандар. Сиздер каналга каттала элек болсоңуздар, катталып, жакшы ой пикирлерди калтырып, комментарий жазып, ат издеген тааныштарга видеону бөлүшө кетебиз. Мынакей, бири тектүү хан уруктан, бири болсо сургоён уруктан, туугандар, сатууга чыкты, кудай кааласа.